Омке, эмне машина таптың? Машина, эмне машина таптың? Сайыпкер, бир көрчү. Досум. Сөздөн жадыратчы бир. Бул машинаны айдагандачы, айтып берем азыр артыкчылыгынчы. Мотордон кирип, башка жеринен чыгасың сен, Муну родной. көрдүң, а? Көрдүм, көрдүм. Бул эмнени билдирет? Бул гибридный установка, литий ионный батарейка турат, 1.6 турбированный. Пробегин айтайынбы, канча? Айтчы. 700. Зор бекен? Айымдарга мощный айтат дейт го муну. Жок, айымдарга деле, эркектерге деле айдайт булчу. 2022-жылкы Hyundai Tucson. Азыр бензин экономия болуп атат Кыргызстанда, кымбаттап, кичине гибридный машиналарга суроо талап көп да. Анан биз аукцион кыдырып жүрөбүз го, арасынан жакшы варианттар чыгып калат. Ушундайчы машинагачы бир фара алат экенбиз, бир бампер алат экенбиз, болду. Кандай экен? Жакшы экен, бирокчу вложениясы дагы аз экен, э? Вложение ушул Carfax. Эми азыр Carfax кандай экенин унутпайбы, ушул да. Carfaxчы ичинен көргөзүп коелу. Airbagтар иштеген эмес. Мынун кара, мына рейлинг бар экен, ушул рейлингди да көп сурайт. Буга автобокс койсо да болот, үстүнө мондай эме коюп алса да болот, бесключевой доступ. Дискин кара, мына. Бул эмне деген диска бул? Легкосплавный диск болуп калат. Бизде титан деп айтышат го, титан бул башкача болот. Башкача, э? Бул Туура. легкосплавный айтылат. Шиналардын состояниясы жакшы экен, могу эки сезонго жөн эле жарайт. Салонун көргөзүңүзчү, салонуну. Ачсаң эшигин, без ключ. Могу, кое тур, кое тур. Ачкандачы, бесключевой доступ дегенчи, ключ жанына келесиң, могу баланын чөнтөгүндө турса, ачыла берет да булчу. Кандай экен? Заман өнүккөнүн айтсаң. Зор бекен? Зор экен, бирокчу. Лепестоктор менен круиз бар, линия бар, дистанция бар, антизанос, электропривод. Муну карасаң, мурда машиналардычы кнопка менен жүрөт дечи эле машина. Менин машинам кнопка менен жүрөт депчи. Мына, көрдүңбү, мына кнопка. Бул от алат экен, э, бул, э, на ходу экен, э. Анан мына коробкага тормозун карасаң, кнопочный. Мына. Ушу менен задний, нейтрал, передний кете берет. Ручник, автохолд. Ручник. Да, Звугу полностью. чыкты го. Ручник кармап атат. Аирбагтары дагы атпаптыр, э, бул, э? Атпаптыр. Жакшы экен. Зор бекен? Туура, вообще мощный экен, бирокчу. А могу баягы артында багажникте вмятина бар экен. Буну чыгартып, краска кылып коесуз. Эки деталь: арканкы, алдыңкы бампер менен арканкы багажник краска болгон. Менин машинам 5700 миль деп, кийин сатканда дагы аны айтып, муну айтып, эки деталь покраска болгон экен, кичине түшүп бер десе, пробегден чыгат да беткечи. Бирок запчасть арзан Дубайда. Запчасть. Действительно, э. 1.6 турбо, примерно 10 000 долларга алсак болот. Кыргызстанга канчага түшөт, айтайын? Кыргызстанга примерно 15, 15 500гө түшөт. Э, арзан, э, арзан. 5700 миль. Арзан. 2022. Арзан. Кандай экен? Арзан да, э, вообще арзан да. Сонунда турабы? Сонун да вообще. Биздин катталуучуларыбызды айтып койсун эми комментарийга. Болду. Жакса, байланышсын, кечинде ойнолот. Жаза.